Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар! Бизде кезектеги автоунаабыз Hyundai Solaris, 2016 жылкы, 1.6 механикада, таксиге бар жогу даяр, без ограничения, страховкасы менен. Алып эле сразу путевой листти жасатып, ишке чыга бересиздер. Баасы боюнча 420 миң, плюс дагы түшүп берет, туугандар. Учурда зимний баллондо, мындай айтканда, ишке даяр. Кеттик анда, бир сыйра сиздерге көргөзгөнгө аракет кылайын. Машиненин өңү күмүш түстө, 69-регион. Могу арт жактары, могу капталы. Бир ушу алмаштыра турган жери күзгүнүн крышкасы. Крышкасы экен. Крышкасы канча турат Авитодо? Авитодо канча турат? 500 сом, 1000 сомго болобу? Болот. Комментарийге жазып коюңуздарчы, канча турат. Мынакей, туугандар, көрө бересиздер. Болсо алмаштырып берем. Алмаштырып бересиң болсо, если что, алмаштырып берем дейт. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировкасы бар, электрический күзгүсү бар. Бул жагында корректировка фар, мультируль. Пробеги 462 957. Штатный мафону бар, подогрев лобового стекло, кондиционер, подогрев переднего сиденья и механикада, туугандар. Лобовойунда трещина жок, мына жеринде точкасы бар экен, анда сиздерге көрсөтүп коеюн. Так, чехолдор койсоңуздар болот, чехол койсоңуздар болот. Эми сиздерге мотор жагыны, анан мотор жагын ача бериң, тууган. Арт жагында бир сыйра көрсөтүп коеюн. Хэтчбекти билесиздер. И ана мына фарасында мындай жаракасы бар экен. Азыр, так, арт жагы боюнча баары бар жогу ордунда. Эмнеси бар дейсиң? Төрт амортизатор жаңыбы? Бүүшү, просто бияка жаңы салып туруп, эмелер таза эле, бүүшү менен алып койгон. Төрт амортизатору бар экен, кошуп берем дейт. Бул жака төрт жаңы салганмын, анан бушный дүйгө алып койгом дейт, алар да кошуп берет экен. Так, крылосу боюнча, крылосу таза, родной өзүнүкү. Капоттун крышкасы алмашыпты, бирок оригинал окшойт, оригинал коюлуптур. И мына крылосу дагы өзүнүкү экен, бирок чечилиптир. Мотор жагы боюнча көрүп турасыздар, жакшы эле от алып турат. Мынакей, көрөсүздөр, 2016, 1.6 механикада, баасы боюнча 420 миң, без ограничения, страховкасы. Алып эле сразу ишке чыгып кете бересиздер, туугандар. Мына ушундай, бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.